рынокты эгер жакшылап изилдеп келсеңер, эрте бышкандардын баасы жакшы болот экен аябай. Натчезден да эрте болот ал. Бу кара урожай бу ушундай укмуштуудай не болот. Primark Freedom деген сорт 7 күн, 10 күндү кечирээк болуп калат. Бул Вашингтон деген бул американский сорт болот бул. Пшехиба менен Натчез мыналар уже бирдей бышы берет. Анан азыр өкмөттөн да жакшы жардам болуп калды. Мисалы үчүн канча акча алам десең, азыр акча жагынан да маселе жок. Бизде ошондо холодильник да бар, шоковый заморозка да бар, морозильник да бар болот. Ооба. Ушу экспортторлор боюнча, шоковый боюнча. Шоковый барбы? Бар. Ошо заказдар, биздин заказдар азыр Дубайга чейин кетип атат да. Кирбесе. Ооба. Суук тийип калат. Ранный сорт, польский сорт. Анан бул китебинде булар 40 тонна урожай берет деп айтылат. Сапаттуу деген. Сапаттуу деген болбосо уже былчылдап суусу чыгып кетпейби? Куюп мына куюлуп кетмек да, караңыздар мына эзип атам да. Бул негизгиси чоңдугу, урожайность даамы. Саламатсыздарбы урматтуу мекендештер? Бизде AgriLife KG YouTube каналыбызда кайрадан ежевика боюнча чыгарылыштарды уланталы 26-жылдын көрсөткүчтөрүн дагы чагылдыралы буюрса баштап атабыз. Азыр биз Каражыгач айылында, Бишкектин жанындагы биздин көрүүчүлөр билет, жаңы катталуучулар болсо Каражыгач айылы, мына жакта Сарыжон деген айыл бар жанында. Ушул жерде бир 7-8 гектар, 10 гектарга жакын малина, ежевика өстүрүлүп аткан дыйканга келдик. Таныгандар бар, таныйсыздар. 24 июнь 2026 жыл. Бүгүн биз ежевиканын түрлүү сорттору боюнча кеп кылабыз. Ранний сорттор боюнча, поздний сорттор боюнча кандай болуп атат, бүгүн ушул бүт маалыматтарды айтып беребиз. Бизде көптөн бери Кубанова чыгарылышка чыкпай калдыңыз. Көрүүчүлөр дагы сурап калат, комментарийлерден сурап калат. Кубанованы тарткыла, кандай болуп атат көрсөткүчтөр, эмне болуп атат, эмне жаңылыктар бар дегендей. Ошол боюнча кеп кылалы, Биздин көрүүчүлөр менен бир учурашып коюңуз. Ассаламу алейкум көрөрмандар. Ягата сүйүүчүлөр. Мен 1 жылдан бери почти чыкпай калдым. Ошого мындай элдин ушу көрөрмандардын суранычы боюнча дагы чыгып интервью берүүгө туура келип калды. Мен өзүм ушул ежевика, малинанын сорту боюнча иштейм. Сорттордун артынан түшүп, кайсыл сорт жакшы, ошол сортторду бүт өзүбүз практически көрүп, анан ошол көргөн немени элге сунуштап, ошондой аракеттемин. Ошого эми азыр элдин талабы ушул күндө быйылкы жылы өзгөчө, быйылкы жылы ранный сорт деген элдин талабы күчтүү болуп калды. Ошого азыр ежевика боюнча айта турган болсок, ежевика азыр Натчез сортуну эл аябай көп сурап атат. Лохнес бул ежевикалардын ичинен средний сорттордун арасынан эң күчтүүсү бул Лохнес болот. Аны уже эл билет. Бирок мына жерде азыр Натчез деп жаңы сорт чыкты. Бул 1-2 жылдан бери элде бар. Бирок эми быйыл элге тарап, эл билип, ошол жерде спрос аябай көп болду. Бирок муну эл жаңылбаш керек болуп атат да. Мен просто айта турган жерим ушул болуп атат. Эл жаңылбаш керек болуп атат. Бул Лохнестен где-то бир 20 күн эртерээк бышат. Примерно 20 күн эртерээк бышат. Атак өзү чоң, калибр чоң болот, даамдуу болот. Транспортабельность жагы дагы средний. Ал жагдан кысасы мында өзү да гибкий немелери, жакшы сорт. Бирок ранный сорт да, ал ранный сорт. Эң башкысы талапка, жана элдин талабына деп атпайсыңарбы? Эрте быша турган сорттор болот. Эрте бышып аткан сорттор булар баага аябай жакшы таасир эткен. Баасы жакшы болуп аткан кезде быша турган сорт болуп атат да бул Натчез. Ооба, бул эми июндун башында баштап бышы баштайт экен, июндун башынан. Биз июндун башынан баштап эле терип атабыз. Азыр эртеге дагы теребиз. 6-терим болобу, 5-терим болобу ушундай болуп атат. 24 июнь. Бүгүн 24 июнь болуп атат да. Бул жаңылбасын деген немем, мен өзүм жаңылганмын. Ушундай туура эмес сортторду тигип алып жаңылганмын. Просто ысык жердегилер эрте чыгаранга мүмкүнчүлүгү бар. Ошон үчүн
начче сортун тиксе болот. Анан кичине погода салкыныраак жерлерге бул болбойт. Потому что Лохнес менен бул бирдей чыгып калса, масса элде масса бышкан кезде баа бир аз ылдыйлайт да. Ылдыйлаган кезге туура келип калышы мүмкүн. Алар погодасы бир аз неме жерлер, алар поздно сорт дейиш керек. Поздно сорт дегенде эми поздно сорттор бар, алар бизге жакшы туура келбей жатат. Ошо Лохнестен эле тиге берсе, ошол сорт эле уже погода салкыныраак болсо, Лохнес бүтүп аткан убакытка карап бышы баштаган болсочу, анда дагы аябай жакшы баа болот. Эрте жакшы баа болот, кечирээк баа жакшы баа болот да. Мынакей, урматтуу көрүүчү. Маселе ушунда болуп атат. Ошону эл жаңылбай тигиш керек болуп атат да. Жаңылат дегенде кеп сортто эмес болуп атат. Туурабы? Кеп жанагы региондо болуп атат. То есть климатический условиясына жараша ошол эме шарт болуп атат, туурабы? Жаңылбасын деп аткан. Климатический немеси болуп атат. Анан сорттун да жаңылбаш керек болду. Эгерде начестен мисалы начесте алат. Бирок начестеп алып туруп, андан кийин мисалы үчүн көл, нарын, салкын жерлер бар да. Ошондо Бишкектин өйдөкү зоналары бар. Ошол жерде ранний сорт экен, мен Лохнестен эртерээк түшүм алат экенмин деп туруп, начесте тигип алса, баары бир жанагы биякта ушундай Бишкекте мисалы үчүн Лохнес пышып аткан кезде, сизде ошол кезде начес пышып калат экен. Ошо менен мындайча айтканда раннийдин артыкчылыгын көрбөй калат. Ооба. Мынакей. Маселе эң бул тонкий маселе ушул болуп атат да. Мисалы үчүн бир эле Бишкекти алалы, чүйдү алалык. Чүйдүн ылдыйкы зонасы эртерээк болот, бизде средний болот, тоо жак кичине кечирээк болот. Ошолор эми өздөрү выбор кылып алсын да, кимдин погодасы кандай болот. Сиздин кеңешиңиз, мисалы үчүн салкын жерлерде погодасы мындай кеч бере турган деп коелучу, бир 20-10 күндөр ошол эле көл мисалы үчүн почти 21 айга жакын артта да погода Бишкектенчи. Аяка ранний сортторду болбойт. Ранний сорт абсолютно болбойт. Ранний сортта ал жака эгет турган болсоң, алар мына биздеги Лохнестер бышып бергенде аябай общий элде бышат да, бышканда баа бир аз түшөт. Баа бир аз түшкөн кезге туура келип калат да, алар баа жагыда неме кыла албай калат. Алар лучше поздно чыгарса, моолор бышып бүткөндөн кийин резкий баа дагы кымбаттайт. Ошол эле Лохнес сортуңар кичине бияктага караганда кечирээк бышып атса, баасы соответственно көтөрүлөт. Ооба. Еще поздний дагы тигип алса, дагы жакшы дефицит кезинде дагы бышып ушундай бир лайфхак. Спрос аябай жакшы болот да, спрос аябай жакшы болот. Ошол маселеден жаңылбаш керек, сорт жагынан жаңылбаш керек. Анан дагы бир маселе бар, бул караганда маселе чоң болуп атат да. Например, биздики мына ылдыйкы зонага караганда 15 күн айырма бар деп айтылат да. Эрте берип атат. Ал жак ылдыйкы зона 15 күн эртерээк бышат. Биз жак мына средний зона бул 15 күн кечирээк деп атат. Бирок меники ошо ылдыйкы зона менен бирдей бышат. Бул карагандан болуп атат да, бул. Карагандан дагы эртерээк ойготуп, эртерээк караш керек болуп атат да. Бул эми технологиясы. Бул технологиясы. Ошол жактарына чейин внимание бериш керек. Мисалы үчүн силер айттыңар эле, меники мында болбой калды деп, кече ойготуп калгандар бар. Ушундай немелер болот да. Ошон үчүн бул бардык жогу бири-бирге совпадение болуш керек. Ошондо бул айтылгандай баягыдай өзүнүн немесини чыгарып бере алат да. Бүт мөмө жемиштерчи. Лохнес түшүнүктүү. Бизде Лохнес жөнүндө көп чыгарылыш бар. Азыр биз мына жерге келсек, бул жерде начес деген сорт бар экен. Начестин бир артыкчылыгын айтып берели. Биринчи артыкчылыгы бул 20 күн эрте бышып берип атат мынакей ушул средний зонада. Анан кийин өзүнүн могун келип жакыныраак тартып койсун. Могун калибрларын караңыздар, урматтуу көрүүчү. Могу жерлерде. Моунда неме кылып тур эле. Азыр. Мынакей караңыздар. Мына жерде жаңы бышып атыптыр. Уже почти бышып калыптыр. Мына ширеңкени, анын размерин караңыздар. Ширеңкени билесиз, 5 сантиметр. Болгондо колуңда болгон 500 штук. 500 штук. Граммы деле бир 15 граммдан өйдө болуш керек, Салмагы да көп болот экен. Салмагы да көп болот, дамы да жакшы. Дамы да жакшы. Кичине Лохнеске караганда кисло-сладкий болуп эсептелинет. Бирок муну деген самый главный артыкчылыгы азыр рынокто эгер жакшылап изилдеп келсеңер, эрте бышкандардын баасы жакшы болот экен аябай. Мына ушул спрос талапка жакшы болот экен. Эртерээк бул погода ысык болгон жерлерге сунушталат да бул маселечи. Ошол немеден эл жаңылбаш керек.
Тартылдыбы жакшы? Негизи жалпы ар жакты камерамен мындай өзөрөк алганда, Кубана ар жагы бүт эле ушул начес сорт. Начес сорт бу. Начести силерде уже 6-чы терим болуп атасыңар, бүгүнкү чейин. Уже мына июндун башынан баштап бышы баштаган. Мына даамдап көр. Аябай жакшы немесичи. Нежный вкус. Кичине небольшой кислинкасы бар экен, бул жакшы бышкандары. Кичинекей кислинкасы болот экен, бирок аябай сонун даамы да. Аябай сонун. Биздин мөмөлөрүбүздүн даамы бар жакшы да. Муну эгөнү мөчөнү жегенде эле тоюп калса да экенсиң го. Азыр мен ал жактан уже дагы уже ежевиканын сортторун бир көрсөтүп кетейин. Бир 5-6 сорт бар. 5-6 сорт бар. Primark Freedom деген сорт бар. Ошо Вашито, эми калган берге эски сорттор бар. Анан дагы бир ранный сорт бар. Ал бул начезден да эрте бышат. Начезден да эрте бышат. Аны мен пока айтпай турайын. Аны дагы мен испытание кылгандан кийин аны өзүнчө бир эмки жылга мындай бир чыгара алам. Сиз дагы жаңы сортторун испытание кылып атасыз. Ооба. Бул кыскасы ежевиканын эң эрте бышкан сорту ошо бир сорт бар азырчы. Начезден да эрте бышат. Начезден да эрте болот ал. Аны бирок эмки жылга чыгарабыз аны. Азыр биз дагы бир 3-4 сортторду айтабыз да. Мынакей, азыр начес менен жыйынтыктап салалы. Начестин биринчи плюсу эрте бышат. Момундай калибрлары ушунчалык сонун, чоң, анан таттуу экен, кисло-сладкий да болуп эсептелинет и урожайности аябай чоң. Кыргызстанда биринчи жолу Агротур 2026 ежевика дүйнөсүнө жандуу саякат. 18-19 июль күндөрү AgroLife Кейчи сиздерди эң кызыктуу жана эң пайдалуу агрардык иш-чаралардын бирине чакырат. 100 жолу интернеттен көргөндөн көрө бир жолу өз көзүңүз менен көргөн жакшы. Бул күнү сиз ийгиликтүү ежевика чарбаларын кыдырып, фермерлер менен бетме-бет жолугасыз. Алардын тажрыйбасы менен таанышып, кетирген каталарын жана жетишкен ийгиликтерин угасыз. Ежевика бизнесинин чыныгы жүзүн көрүп, өзүңүздү кызыктырган суроолорго жооп аласыз. Сиз жаңы үзүлгөн таттуу ежевиканын даамын сезесиз. Ежевикадан жасалган компот, варенье, пастила жана башка кайра иштетилген азыктар менен таанышасыз. Сублимацияланган мөмөлөрдү жана жемиштерди көрүп, мөмө жемиш чипстеринин өзгөчө даамын баалай аласыз. Даамдуу түшкү тамак, пайдалуу таанышуулар, жаңы идеялар жана жаркын эмоциялар сизди күтөт. Катышуучулар үчүн белектер, сертификаттар, утуштар жана көптөгөн сюрприздер даярдалган. Ар бир катышуучу лахмес сортундагы ежевика көчөттөрүнө арзандатуу алат. Ошондой эле Жабык WhatsApp группасына кошулуп, ежевика өстүрүү боюнча адан яга чейинки практикалык видео сабактарга мүмкүнчүлүк алат. Эгер сиз фермер болсоңуз, жаңы багыт издесеңиз, инвестиция салууну ойлонуп жүрсөңүз же жөн гана мүмкүнчүлүктөрдү кеңейткиңиз келсе, Бул тур дал сиз үчүн. Балким ушул күн сиздин жашооңузду өзгөртпөс. Бирок ушул күн сиздин келечектеги чарбаңыздын, жаңы киреше булагыңыздын же көптөн бери күткөн идеяңыздын башталышы болушу мүмкүн. Мындай мүмкүнчүлүк жоона бир гана жолу болот. Орундар чектелүү. Экрандагы номерге азыр эле чалып же WhatsApp аркылуу жазыңыз. Агротур 2026. Балким сиздин келечектеги ийгилигиңиз ушул жерден башталат. Ежевиканын сортторунун, средний сортторунун эң мыктысы номер 1 сорту деп туруп көп жылдан бери тартып келатабыз. Лахнес депчи. Мынакей азыр ушул лахнестердин катарында турабыз. Мен ушу Кубанадан сурагым келип атат. Атайын ушул жерге алып келип Кубанадан сурайын деп атам. Мына жер канчанчы жыл болуп калды? Бул жер 4-жыл болуп атат. 4-жыл болуп атат. Аябай азыр күчүнө кирди. Мына урожайностьты карай эми мындай немесини. Вот бүгүн 24 июнь. Вот уже эми асты уже быша баштады. Дагы бир жумада буюрса уже кыскасы ушул айдын аягыга или наркы айдын башы менен уже жакшы кирип кетет урожайга. Менде көрүүчүлөр сурайт да, бул канча жыл түшүм берет? Силер эң көп самый взрослый ежевикаңар канчанчы жыл болуп калды азыр? Бул ежевика 30 жыл, 40 жыл, 50 жыл деле бере берет.
Просто аны калтырбаш керек экен. Мен өзүм практикамда ушундай болуп атат. Ну максимум 10 жыл. 10 жылда дагы жаңы сорттор чыгып кетет да. Жакшы сонун сорттор чыгып атат. Ошого мол уже 10 жылда сразу жаңылаш керек. Же болбосо мону тамыр жагы картайып кете берет экен да. Тамыр жагын жашартыш керек же болбосо бир 10 жылга 8 жыл 10 жылга барганда тамыр жагын жашартыш керек. Витамин жетишемдиктер менен, Жок, ал уже жаңыртып жашаткандын технологиясы башка. Бирок 10 жыл бою ошо жерсемиктер менен ошо жерсемички витаминдерин обязательно бериш керек, потому что ушунча урожайга жердин өзүнүн күчү жетпейт. Канчалык бул немелерге ушундай экен, канчалык баягыдай микроэлементтерди, витаминдерди берсең, ошончо мындай качество болот экен да. Азыр уже элде көбөйүп калды, уже количествого уже жетти. Эми уже качествого өттү кишилер. Эми качествого өтүшүбүз керек. Монда немелер мисалы үчүн кийин катуу болуш керек. Мисалы үчүн экспортерлор алып бара турган жерге жете тургандай кылып, витаминдерди толугу менен берип, жакшы бышырып берсек, уже биздин ягодаларыбыз ошондо ценность этилет, ошондо даамдуу болот, ошондо баасы жакшы болот. Биздин ягодалар итак эле ценить эткен, аябай талашат экен. Видеолорду эле жөнөтүп калышат WhatsApp группаларгачы. Талашып, ой, киргизская ягода приехала деп олтуп мушташканга чейин. Андан дагы жакшы чыгарыш керек болот эми азыр. Уже эл түшүнүп калдык дагы, эми уже качествого өттүк. Ошого качествосын жакшы кылып алсак, будан дагы уже талашкандар көбүрөөк болот буюрса. Лохнесс боюнча көп эле маалыматыбыз бар. Кубанова, просто сиз эң биринчилерден өстүргөндөрдөн, баягы дыйкандардан божевика боюнча маалыматыңыз күчтүүрөөк да. Анан уже 4-жыл деп атпайсыңарбы? Бул жылдан жылга түшүмү көбөйүп кете береби же жылдан жылга азайып кете береби? Жана витаминдин бергенине жарашабы? Бул жердеги неме төгү сени караганыңа жараша болот. Себеби мисалы үчүн сен берген витаминдер быйылкыга эле неме болот. Уже бул немени бышыргандан кийин кайрадан эмки жылга уже бул даярдаш керек. Ушул мөмөсүн жыйнап бүтөрмөй эле. Ооба, кайрадан эмки жылга даярдаш керек муну урожайгачы. Компания Agrostyle өсүмдүктөрдү коргоо каражаттары жана заманбап агротехнологиялар рыногунда дээрлик 15 жылдан бери ийгиликтүү иштеп келет. Биз дыйкандарга жана багбандарда сапаты текшерилген, натыйжалуулугу далилденген препараттарды сунуштайбыз. Agrostyle менен сиз өсүмдүктөрдү оорулардан жана зыянкечтерден коргоп, түшүмдүн көлөмүн жана сапатын жогорулата аласыз. Ишенимдүү продукция, текшерилген сапат, күчтүү өсүмдүк, мол жана сапаттуу түшүм. Agrostyle менен сиз өсүмдүктөрдү оорулардан жана зыянкечтерден коргоп, түшүмдүн көлөмүн жана сапатын жогорулата аласыз. Agrostyle дыйкандардын ишенимдүү өнөктөшү. Биз азыр өтө эле кыдырып эле бар сорттордун баарын тартып атабыз. Аябай чоң жер экен. Андан кийин азыр дагы бир сортко келдик. Бул жерде жүзүмгө окшоп эле турат. Бана ошо боюнча маалымат берип коңузчу. Бул караңыз, урожай бул ушундай укмуштуудай неме болот. Primark Freedom деген сорт. Бирок бышып аткан кезде чоңойот булчу. Бышып аткан кезде чоңойот. Бул деле ранный ежевикалардын катарына кирет. Начес дейлеби? Начезден бираз, начезден кетеди бир жума 7 күн, 10 күндү кечирээк болуп калат. Начестен бир жума кечирээк, Лохнесстен бир жума эртерээк болот. Ооба. Бирок бул урожайность деген аябай укмуш булардачы. Буларда урожайность деген укмуш. Мисалы үчүн, моң биягын кара. Биягына кара. Биз чекесинен эле мынтип эле тартып кетип баратабыз да, азыр кыдырып тартабыз. Бул Primark Freedom дедиңизби? Primark Freedom. Бир түптөн бир канча түшүм берип салчыдай? Эми биз эле мында бизде эле гектар менен дагы бир түптү айтыш кыйын да. Сиз терген убакытта эч нерсе карабай териш керек болот. Потому что батыраак тербесең ал эзилип кетет. Убакыты өтүп кеткенден кийин уже болбой калат. Ошон үчүн только рабочыларды нанимать этесиң, салып бересиң. Ошого биз мындай бир түптөн билбейбиз, примерно гектардан чыгарабыз да немени. Бир түптөн да болжол менен мындай айтсак бир 20 килограммга жетчүрейби? Спокойно жетет. Ооба. Играющий болот да. Ооба. Быша берет да, туура. Быша берет. Могу түптөрүндө турат. Бул быша берет бул. Окей. Primark Freedom, могу көчөттөрүнөн барбы сизде? Бар. Кайрылсак болот да? Болот. Мынакей, ушулда, Primark Freedom. Жок. Бул начес сорты бул. Карасаңыз? Жок, бул начес эмес. Бул мына биягын неме кылабык? Бир тартып коелу могу жерде. Биякта тиме чачырап атабыз, каякта тартарыбызды билбей. Урматтуу көрүүчү. Ал бияк начес болуп атат да ошо. Жок, бул вашито. Вашитобу?
Булдан ранний сорт деп аткансыз, Бул да ранний сорт. Окей. Бака грельч. Вашитолор Караңыздар, урматтуу көрүүчү. Бул вашито. Вашито деле начес деле ошол эле убакытта береби? Бир оз тийсем болобу? жегиле. Бир бышкан жеш керек экен, анткени быш электери. Бул таттуу экен. Таттуу экен бул. Бул өзүнчө бир мында бир вкус бар. Өзүнчө бир башка Специфический бир даамы экен. Ооба, бир өзүнчө бир даамы бар. Жагымдуу даам экен. Ооба, приятный даам бар мондочу. Бул вашито деген бул американский сорт болот бул. Мына урожайностьти кара, мына аябай бул дагы ранный сорттордон болот, ранный сорттордон. Бирок мына укмуш буяба, көрүң бишип атат. Сонун экен. Сапат да жакшы экен го. Сапат булардыгы эң каттуу. Ежевикалардын ичинен транспортабельный жагынан эң күчтүүсү ушул. Вашитобу? Ооба. Вашитобу? Могу көрүп атасыз, мына каттуу болуп атат. Мында сапаттуу болуп атат да. Бул көп чоң болбойт, көп кичинекей болбойт, бул орто болот. Калибрлары орто болот, средний. Но зато транспортабельный. И баада мындай жалтылдайт да, могу немесичи. Азыр просто күнгө бир аз неме болуп атат. А так өзү мындай блестящий мындай немесичи. Товарный види сонун, Товарный види жит жакшы, анан жегенде бир өзүнчө бир кандай бир башкача вкус бар мындачы. Башка ежевикаларда жок мондай. Барбы? Вообще башкача даам экен го. Мындай жагымдуу да, жеген келе берет экен. Бул эми жеген келе берсе деген сонун маанилүү экен деген. Потребитель жей берсе ала берет деген сөз да. Так, мен азыр анан мына съемканы токтотуп анан жейиличи. Караңыздар, урматтуу көрүүчү. Мына кадрда мисалы үчүн жакта эле көрүнөт да. Мында алсаңыздар, мына кызылы, мына быш электери кызылы, жаңы байлап келе аткандары бар, мына бышкандары бар. Мында кармасаң мындай эзилбейт да, мында катуу да кадимкидей. Катуу. Сапат жагыдан пока эч кайсы неме жетпейт мага. Таттуу экен. Вашито эрте бышканы менен канча убакытка чейин берет ушуну? Бул эрте бышканы менен где-то бир 2 айга жакын берет. Ошондой Лохнестен деле көп берет. Жок, Лохнесте эле. Лохнесте эле. Просто мондайда ысык, ылдый жакта 40 күндө уже түгөнөт алардачы. А бизде 2 айга чейин барат урожай. Бизде салкыныраак жерде 2,5 айга чейин барат. Азыр биз мына интернеттен WhatsApp группаларда, Instagramдарда, соц тармактарда деле бар, жашап калбадык барыбызча. Элдер бар, эрте бышкан сорт деп калыптыр да. Мынакей биз бүгүн билип атабыз. Начес, Вашито, анан Primark Freedom болуп атат. Анан дагы башка бир 2 сорт бар. Ошону тарта алабыз, айтып жатасызбы азыр ошо? Аларды башка убакытта неме кылалы? Башка күн чыгаралы да. Аларды өзүңүз пока эксперимент кыласыңар да, ошончо. Жок, мен дагы бир сорт бар. Аны айтпай турам, аны уже бир жыл дагы испытание кылайын. Ал эң эрте бышкан сорт алчы. Булардан да начездерден да, булардан да эрте бышат алчы. Булар испытаниядан өттү. Ооба, булар уже өттү, булар нормальный. Тиксе болот да, эл коркпой, ойлонбой тиксе болот. Мынакей урматтуу көрүүчү, бул эми туура план коюш, жанагындай кантипи бизнес план кылабыз го, кадимкидей мисалы үчүн ошондой деле суроолор көп болот да. Мисалы үчүн бир Лохнести монтур гектарлап туруп, отургузуп алып туруп, анан бир бышканда бар, жетише албай эле ушундай болуп калат да. Туура жерди туура пайдаланам десеңиз, ошол эле 1 гектар жерди бир гана ежевика менен иштейм десеңер, ошол сортторду ранний кылып туруп, мына Вашито, Начес, Primark, Freedomду отургузуп туруп, жыйнап туруп, анан Лохнеске киришип туруп, анан дагы азыр кечки сортторунду айтып бересиз да. Ошолонтип отурушсаңыздар, мындайча айтканда туура распределение болот экен да жумушуңар. Мондай да, мисалы үчүн малинадан болсо, эрте бышкан жакшы сорт чыгарам дей турам болсо, Пшехиба никсин. Пшехиба. Ооба. Пшехиба менен Начез мыналар уже бирдей бышы берет. Ошондо алган экспортерлорго бул практикада болуп аткан нерсе да, малинасынан алып кетет экен, ежевикасын алып кетет экен, клубника усы болсо, клубникасын алып кетет экен да. Ошо кымбат кез болуп калат. Ооба, эң кымбат кез болот. Анан средний сорттор эми уже аларды бүт бардыгы эле билет да. Ооба. Бир позиция сорттор. Ошондо баягы тиккенде бир эле сортто тиге албай, шахматный тиккенде уже расчет алыш керек экен да. Буну көп жылдан бери айтып келатасыз, бирок ошо ежевиканы эле ошо шахматный түрдө отургузса болот экен да. Биякта ушул Вашито боюнча дагы толуктай турган нерсеңиз барбы? Көчөтү бар, Көчөткө кайрылсак болот да, Көчөттөр боюнча кайрыла берет, мында күзүндөсү кайрыла берет. Күзгү көчөттөр болот да. Ооба. Азыр өзүнчө дагы тартабыз деп айттык.
Дагы сортторго барабыз азыр, Конова. Же бүттүкпү? Ну, Вашингтон менен пока бүттү. Ежевика бүттү. Ежевика бүттү. Мынакей, урматтуу көрүүчү. Могу жерде бир суранып кетейин оператордон, карасаңыздар. Мындай бир дыйкандардын өнүгүшүн бир карасаң, бир өзгөчө бир сезимде болосуң. Аябай мындай приятный болот да. Потому что бир эле дыйкан өнүксө, калган көп артынан көп киши ээрчийт да. Анан бизде деген ушундай мотивация бере турган дыйкандар саналуу эле чектелүү. Ошол силерге Кудай ден соолук берсин, Конова. Өзүңүз ушул ийгилигиңиз мындай жарата бериңиз, андан кийин аркаңыздан баягы көп дыйкан ээрчип, сиз үлгү болуп, миграциябызды да азайталы, мөмө маданиятын дагы мындайча айтканда өнүктүрөлү, жумуш орун берели, жаштарды жанагындай Америка, Англия дедирбей, ушул жерден эле оокат кылгандай эле шарт түзөлү, урматтуу. Экономикабызга дагы аябай чоң салым болуп атат. Бул эмне деген мөмөлөр канча киши иштейт биякта, экспорт болгондо сыртка мөмөбүз чыгып атат, сырттан акча мамлекетке кирип атат деген сөз. Бир эле дыйкан эмне деген Кыргызстандын өнүгүшүнө эмне деген салым жасап атат, урматтуу көрүүчү. Биз AgriLife KG мындай эле жөн эле тарта берип, кээ бирлер ойлошот, мындай эле өзүңөрдүн бизнесиңерди өнүктүрүп тартып атасыңар деп. Жок, биз деген ушундай бир чоң максатты көздөп жүрөбүз. Дыйканчылык өнүксүн деп. Мына ушундай бир дыйкандардан баары башталат да. Бирок силер аябай жакшы кызмат кылып атасыңар. Азыр ушунун негизинде эл көп, элге маалымат жетип атат. Маалымат жеткен сайын эл көбөйтүп атат. Көбөйткөн сайын жылдан жылга уже биздин Кыргызстандагы болгон экономикабызга жардам болуп атат. Анан азыр өкмөттөн да жакшы жардам болуп калды. Мисалы үчүн канча акча алам десең, азыр акча жагынан да маселе жок. Мына лично мага өкмөттүн өзүдөн кайрылган кишилер болду. Мына жардам берели, мына акча ала турам болсоң, неме кылалы деп өздөрү келип кайрылды. Ушундай кысасы азыр бардык жогунан жакшы болуп атат. Мурдакыга караганда азыр экспорт жагы да жакшы болуп калды. Еще экспорттон деле жана айтып кетпедикпи, чет мамлекетте биздикин мөмөбүз аябай спросто да, талашат биздики. Анан кийин ушул нерселердин баары туруп, анан биз өзүбүз жумуш таппай тиги башка чет мамлекеттерге кеткенибиз кичине жаман көрүнүш да. Ар биринин өзүнүн укугу, баягы эч кимге тийишпейбиз, баягы айла жок болуп калган учурда жер 1 гектар жер алып ушундай мөмө эгип иштесеңиздер, мынакей үйрөтөм деген кишилер бар, көчөтүн берем деген кишилер бар. Бизден маалымат алсаңыздар болот. Мамлекеттер жакшы жеңилдетилген шарттар менен сонун мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип атат. Кыскасы бүт шарттар бар. Ошолорду баарыбыз пайдаланалы, урматтуу көрүүчү. Мен бир ушул Ежевика менен жыйынтыктап атып бир суроо берип кетейин. Биз ушул Кыргызстан бренд боло алабызбы? Мөмө тармагында не только Россия, СНГ мамлекеттери, дүйнө жүзүнө Ежевика эмес, жалаң мөмө менен Кыргызстан десе мөмө деп туруп ассоциация кылгандай. Кудайым берсе болот деген нелемде үмүтүм бар. Эми мен да толук айта албайм, болот деген үмүтүм бар. Потому что эмнеге дегенде негизгиси биздин Кыргызстандын погодасы жакшы, суусу жакшы. Ошонун негизинде уже биздин чыккан продукция немелер ежевика болсун, малина болсун, клубника болсун, башка абрикостор болсун, даамдуу болуп атат дагы, сенетилип атат да. Ушул жагыдан көтөрүп кетиши мүмкүн да. Мынакей, урматтуу көрүүчү, ушундай нерсе менен ушу ежевиканы жыйынтыктайлы, азыр малинага өтөлү. Конова, акыркы убакыттан бери, кыштан бери мен шоковый заморозка, переработка, хранение деген боюнча чыгарылыштарды жасап атам да. Андан кийин сиз дагы бияка келер менен эле мындай бир аппараттарды көрдүм. Бул аппараттар шоковый заморозка, анан кийин жана ичине айтып бере бердиңизби? Морозильниктер бүт баары даяр экен да. Буга силер быйыл эле кириштиңер да. Ооба, биз буга быйыл жок, мурда уже теги холодильник хранение бар болчу. Хранение бар болчу, мына шоковыйларды биз эми койдук да. Бул жерде өзүнчө бир технологиялары бар. Бул жерде азыр 5 холодильник турат. 5 холодильниктин өзүнүн ар биринин өзүнүн орду бар. По технология боюнча. Сизде ошондо холодильник да бар, шоковый заморозка да бар, морозильник да бар болот. Ооба. Мынакей, урматтуу көрүүчү. Тартып атасың да? Мына могу жерде карасаңыздар, шоковый аппарат турат. Канча килограмм болот? Тонниктер булар. 1 тонна сразу салганда 1 тонна саласыңар. Канча саат тоңот? 2 саатта. 2 саат. Бир сыйра тесттен өткөн жана айтып. Мындай кылбайлыбы? Урматтуу көрүүчү, шоковый заморозка боюнча мен мындай тереңирээк силерге түшүндүрүп, мына Кубанова уже практически сизге айтып бериш үчүн мен канча күндөрдө примерно саласыңар бияка? Жок, бул азыр иштеп аткан. Азыр уже балдар немеге кеттик. Биз азыр Россияга черешня тоңдуруп атабыз. Келесиз. Вишня тоңдуруп берип атабыз. Эми бул азыр уже
жамгыр болгонуга байланыштуу вишнялар бир аз кечигип калды, 1-2 күнгөчү. 1-2 күндө кайрадан эле дагы жолдо келатат вишня. Вишня киргизебиз ананчы. Анан аркасынан эле уже биз уже малиналар башталат. Малинага дагы өзүнчө бир заказдарыбыз бар. Азыр бизде Россияга өзүнчө болуп атат, Казакстан өзүнчө болуп атат, Дубай өзүнчө болуп атат. Шокой замороз бар да. Жо, неме боюнча? Ушу экспортторлор боюнча, шокой боюнча. Шокой барбы? Бар. Бул заказдарыбыз, биздин заказдар азыр Дубайга чейин кетип атат да. Все, хорошо, анда мындай кылалы. 1-2 күндө келип калат экен да. Ошондо бир практически кылып, конога кеденирээк айтып берсин. Биз дагы мен дагы кошумчалай турган нерселерим бар. Шокой заморозка бизге аябай эле керек болуп калды. Буну баягы өнүккөн, баягы мыкты дыйкандар өздөштүрүп кетсе, сонун эле болот да. Эмки чыгарыштарда силерге ушул шокой заморозка боюнча айтып берели. Бул ошондо морозильник экен да, 40 тонник. Бул морозильник 40 тонник. Ача берейинби? Ача бер. Жаман суук экен ичи. Мындай эле тартып коелучу, мен ичине кирбей эле. Кирбесе. Суук тийип калат. Тартып калып жүрөсүңбү? Көрүнөт атабы? Кетерде ошондо гилас коробкаларда турат, Муну көп ачык кылбай эле коелу, кийинки чыгарыштарда көрсөтөлүчү. Чаап салыңыз. Муну ачып чапканда боло бербейт да. Туурабы? Сразу урат бекен? Ушул көрүнбөйчү. Ушул ойлош керек да, ооруп калышы мүмкүн адам. Ранний сорт деп. Элдердин баары ошо менен ооруп калыптыр да кубанма. Азыр ранний сорттун малинасына келдик. Бармактай болгон чоң. Мындан деле чоңдору бар болчу экен, терип кетишиптир. Ошо боюнча дагы маалымат берип коесузбу кана? Вашито. Жок, бул Вашито эмес, бул Пшехиба деген малина сорту. Бул өзү польский сорт болот. Ранный сорт, польский сорт. Анан бул китебинде булар 40 тонна урожай берет деп айтылат. 40 тонна урожай берет. Малиналардын ичинен эң лидери болгон сорт. Урожайныс жагынан ба? Урожайныс жагынан. Чоң жагынан да, калибр жагынан да. Ооба, чоңдук жагынан дагы и урожайныс жагынан дагы. Бирок ошону биз эми карап жеткиришибиз керек. Эми биздин погода тиги Польшаныкыдай туура келбейт. Бирок ошондо деле биз уже 20, 25, 30 тоннага чейин алып барсак болот. 50%-инде чыгат, Ооба, 50% болгон 20 тонн болот. Гектарын айтып атам. Бирок уже 50%ден көп берет бул. Это түшүнүктүү, практикадан өткөн нерсе болчу. Жакшы туура технологиясын сактап. 30 тоннага чейин алып чыксак болот да. Өзүнүн бул витаминдерин берип, жакшылап карап, жакшылап өздөштүрсөк, жакшы болот. Бирок бунун дагы ушунчалык көп урожай бергенден кийин ошого жараша минусу дагы болот. Минусу караган жагы бир аз сложныйраак болот. Берки малиналарга караганда бир аз сложныйраак болот. Ошого баягыдай вниманияны жакшы бериш керек могочу. Урожайныз көп болгондон кийин ушунда болот экен да. Бул боюнча бир кичине маалыматым былтыр мурдагы жылдары алып аттык эле да. Балдар берки дыйкандар да айтып калышты, бирок мунун деген азыр буга спрос кандай болот? Спрос азыр укмуш жакшы. Укмуш жакшы. Баасын айтпай эле коеюн, баалар да жакшы, спрос да жакшы. Бул эжилбейт болчу. Транспортировкасы да жакшы. Азыр мага уже Дубайга деп неме кылды, багыдай эле контейнерге салып бергиле депчи. Контейнерге алардын талабы ушундай экен. Красивый контейнер, прозрачный, пищевой. Пищевой контейнерге 250 граммдан кылып салып бергиле деп багыдай неме коюп атат да. Саласызбы ошондо? Ооба, салып берем. Ошондо бир эми дагы тартып тургандар нерселер көп экен, ошондо бир буйруп калса бир тартып калалы, контейнер, товарный вид болуп турганын, Анткени бул упаковкада болуп атпайбы? Булну деген замораживать этип, эмеге сорттор кээ бирлер тандап калат экен го. Мисалы үчүн Европа эмелер талап болот экен, замороженный продукциянын баарын, малинанын сортун баарын ала бербейбиз. Момде сортторду алабыз. Пшехиба талаптарга жооп береби? Жооп берет. Бул эжилбейт, неме болбойт, немеси каттуураак, талапка жооп бере турган сорт бул. Бул деле еще чоң деле эмес окшойт эми. Жок, бул азыр Терип кетти да, просто урматтуу көрүүчү. Ошон үчүн маяктан издеп таап алдык. Анан бунун деле аябай чоң деп айтылат да. Булар июндун башынан баштап эле быш баштаган. Прямо башынанбы? Июндун башынан баштап эле быш баштаган булар. Баасы деле жакшы болуп турган. Малина да сонда. Жакшы эле, нормально. Аябай сонун экен. Ооба.
Көчөт барбы? Көчөттөрү бар. Булардын күзүндө бүт бардык ежевикаларда дагы, малиналарда дагы көчөт бар. Мындай изилденген киши болсо келе берсин. Аларга мен билгенимди айтып, маалымат берем. Дегустация кылыш керек экенсиңер. Мисалы үчүн жеп көрүп, өзүңөр мындай живой көрсөңөр, вообще башкача экен да, урматтуу көрүүчүлөр. Экрандан көргөн башка. Жеп көрүп, өзүңөр көрсөңөр, кубанып өзүңөр сүйүндүрүп алып кетет экенсиңер да. Ошол жерден көчөттөрдү деле брондоп кетсе болот да. Ооба. Мынакей, биз деген эрте сортун таптык. Бир эмес 3 сортун таптык. Средний сорт эми баягы Лохнес бербейт. Эми поздний сортторго келдик. Поздний сорт биз тааныган эле лахтей бар да. Бирок ушул лахтей кичине недооцененныйбы дейм да. Биз өзүм мындай лахтей деп эле эметип калдык да. Мунун плюстарын айтып бербейсизби? Лахтейдин плюс-минусун айтайын. Бул лахтей урожайность жагыданчы эң күчтүү болот. Караңыздар. Урожайность жагы аябай күчтүү. Анан могу караган жагы бир аз баягы немерээк да. Назик. Көптөлөн назик эмес, бул Лохнесте эмес. Лохнеске караганда бир аз назигирээк. Бир аз эле айырмасычы. Кысасы Лохнестин иниси деп койсок, жесең байкеси деп койсок жарашат да. Бирок монун урожайности көп, анан транспортабельность жагынан аябай күчтүү. Лидер. Да, катуу болот да бул. Катуу болот. Калибры кичине. Анан калибр Лохнесте болбойт, бир аз кичинерээк болот. Бирок катуу болот. Катуу болот. Айткан жериге жете турган сорт өзү ушул. Просто бул даамы жагыдан тиги Лохнес кичине сладкыраак болот. Бул бир аз кислыраак болуп калат да. Ошон үчүн суук жерлерге бул ачак сунушталбайт да. Погодасы жакшы жерлер болсо сунушталат. Бирок ушу ысык жерлерде даамы аябай жакшы болуп чыгат. Анча-мынча бул лахтей капризный деп койсок. Капризный жагы мисалы үчүн буга удобренияны көбүрөөк бербесең, урожайность түшүмүнү жеткире албай калат экен да. И слабый болуп калат, бул деген караш керек. Только карап немелерди удобренияны мощный бербесең, жеткире албай калат экен да. Эл ушудан бир аз жүдөп калдыган ушул болду. Лахтейди өлтүрүп алгандар көп да. Карасаң да жүдөтүп какап эле. Лохнес биякта сону өсүп атат. Лахтейлер слабый болуп эле, бул караганга жараша экен да, баары бирчи. Караңыздар. Эми жаман сорт деп айтса болбойт, урматтуу көрүүчүлөр. Караңыздар, жакыныраак можно да сиз айтып бериң. Окей. Кандай жаман деп айтасыз, ушу урожайды карасаң. И бул еще поздний сорт болгондо эң важный дагы дыйкандар үчүн эң важный фактор бул кымбаттап кеткен учур болот да. Мисалы кара, бул жүзүм болду да, жүзүм болду. Жүзүмдөй эле экен. Биягыны кара. Канча күндө бышкат бул? Лохнесте кийин бышат бул. Жата бир 20 күн бар экен да буга. Буга бар бир аз. Келебиз, буну деле тарталычы. Бышып аткан кезде тартып кетсе болот да, бүт бардыгыначы. Карадан. Дегустация кылып көрөлү. Ооба. Дегустация кылганбыз, урматтуу көрүүчү. Ошондой бир чалыш дагы жасайбыз. Дагы мунулар бышсын. Кубановада бир 10дон ашык сорт түрлүү мөмөлөрүм бар. Ошондуктан дегустация кылганга мүмкүнчүлүк бар да. Азыр биз полиядан тартып келдик, ошо тердик деп атпадык беле. Монтип терилип, мына монтип ящиктерге салынып турат, урматтуу көрүүчү. Караңыздар. Кандай сонун Пшехиба сортундагы малиналар турат. Азыр Кубанова бизге ушул боюнча дагы кичине маалымат берет. Бизге бул Пшехиба боюнча дагы айтып бериңиз. Пшехиба жана эле айтып кеттим, Пшехиба бул польский сорт болот. Мындай немесин кармап көрсөңөр, немеге талапка жооп бербейби? Катуу же катуу эмес. Ооба, мыкчып көрү, неме кылып көрү. Көрүнөт да, суусу чыгып атабы, чыкпай жатабы. Караңыздар. Мына мен мыжыктым. Бул эмне деп атат? Значит, сапаттуу деген. Сапаттуу деген болбосо уже былчылдап суусу чыгып кетпейби? Куюп мына куюлуп кетмек да, караңыздар мына эзип атам да. Эми аябай эле күчкө салбай эле мен. Мындай эзип атам да. Анан ушуларды биз жөө контейнерге салып берели деп атабыз да, азырчы. Эзилип былжырап кеткен жок. Ооба. Булар эмне деп атат? Значит, экспортко да жакшы, шоковой заморозка да жакшы, товарный видин карасаңыздар. И эрте бышып атат. Чоңдугу да жакшы. Эми жеп көрөм, эми даамындан көр. Даамыдан бул өзү. Даамын көргөнбүз, сон аябай сон. Даамы. Бул негизгиси чоңдугу, урожайность, даамы. Ушулар жакшы болсо, значит, анда уже прохода эмес жакшы болот. Яганый бизнесине сон болот деген нерсе да. Но яшикке бирөөсүнө канча атат? 2 килограмм. 2 килограмм экен да. Сиз ошо экспортчулар уже даярдап ушактан ушундай шарт менен салып берип атасыңар да? Мурда 3 килограммдан салчык, азыр уже ящиктерде кичикей болуп, 2 килограммовый ящиктер берилип калган азыр ушундай. Онда чакага терилип кетет экен, матөрөчү. Монтип анан кийин
распасовка болуп туруп, мындай сонун болуп туруп тизилип калат да. Булар эми уже абеттен кийин эми тере баштайт эми. Качан Балдар. кетет бул чет мамлекетке? Булар уже кечке кетет. Кечинде терилет экен да, кете берет экен ооба. терекке. Кечинде кетет, уже азыр уже балдар тере баштайт эми. Bundan дагы пшехибадан кийинки сорттар дагы кайсы? Пшехбадан кийинки сорттор бар. Эндра Садира бар, Полонез бар, Маравелла бар, Химбатоп бар, Полька Палана бар. Дагы бир эки сорт бар. Атын унутуп атам. Кичине мындай аты сложныйраак неме да. Алар да жакшы сорттор. Bunun баары элитный сортторго кирет. Бүт бар элитный сорт. элитный сорттор. Элитный сорттор, буларды коммерческий сорт, элитный сорт деп туруп өстүрсөңөр жаңы кызбайсыңар да. Шунун баарына тиги берки көчөттөр беркилерге дагы бар, Ооба. Шуну кайрылып, негизи эми урматтуу көрүүчү, биз куанып айтып атпайбы? Биз бир сортко токтолбошубуз керек. Бир малина менен эле улам сортторду жаңырып, 1 жылдан кийин, 5 жылдан кийин кандай көрсөткүч болуп калат, биз да билбейбиз да. Может быть, кийинки жылдары башка сортко спрос болуп калышы мүмкүн. Ошентип өнүгөбүз да. Жалпы бүт сортторго көрсөткүчтөр жакшы. Эми ягоданын жаманы жок. Мисалы үчүн местныйлар азыр баасы бир аз жылдыраак болуп калды. Алар деле убактысында аябай жакшы болчу. Алардын доору бир аз өтүп калды. Андан кийин Полька Палана келди. Полька Паланалардан аябай жакшы болду. Алардын да доору өтүп, азыр элитный сортторду кетип атат азырчы. Ошого бир сорт менен чектелбешибиз керек болуп атат да. Дайыма эксперимент кылып, өстүрүп, сорт участок кылып туруп өстүрө беришиңер керек экен да. Мунун примерно жашоосу канча болот мынакы? Жашоосу да моундай болуп атат да. Жашоосу эгерде общий тамырлуудан алып барып эксең, жашоосу 1-2 жылга бир аз азыраак болот. Түшүм азыраак эмес, жашоосу. Срок годность. Анан эгерде мындай астынан чыккан жаш көчөттү алып барсаң, ал 1-2 жылга көбүрөөк болот демесечи. Ошондо жалпы канча жыл болот? 10 жыл болобу? Жалпы 8 жыл. 8 жыл эте нормально. А так 10 жылга чейин да андан көп деле берет. Просто картайып астында тамыр моунда кучка болуп кетет дагы, картайып калгандан кийин жакшы урожай бербей калат. Ошону сразу алып туруп жаңыртыш керек. Өзүнө эле жаңыртыш керек ошо. Мынакей лайфхак. Ооба. Ушунун бүт баарын жазып алгансыздар, урматтуу көрүүчү. Сонун опытный дыйкандан мунун баары баягы алтындан да кымбат маалыматтарда, бунун маалыматтарды билбей көп кишилер канча изденет, кимден сурайт, айтылбайт, ошентип отуруп артка кеткендер бар да. Артка кеткенде толтура. Мисалы үчүн бул тонкость аябай көп. Мисалы үчүн погода боюнча, тиккендери боюнча, караган боюнча бүт баары өзүнчө көп. Өзүнчө мындай аракет кылган адам мындай кыйын эмес, аракет кылган кишигечи. Анан мисалы үчүн Россияга, Европаларга салыштырып болбойт, потому что алардын климаты менен биздин климат туура келбейт. Ооба, бизде Жаңылыштык болуп калат. пока өзүңөр жон териңер менен эксперименттен өтмөйүнчө, аныктамайынча 100% бир нерсе айтыш апасыз, Анан бунун тамыры жайылбайт, Жок. Булар элитный сорттордун андай артыкчылыгы жок. Жайылат го, бирок ачак баяда бергилерде бойлоп мына улам быжырап кетпейт да. Жапай ежевика эмелер бар го, ошолор антпейт. Бул өзү ушундай. Буларда бир аз немеси азыраак болот, көчөттөр азыраак болот. Урматтуу көрүүчү, келе жыйынтык чыгаралы. Биз деген дайыма эле чыгарылыштарды аябай узун кылабыз. Анан кээ бирлер чыдамы жок кыска роликтерди көрүшөт. Биз болгону аракет кылабыз, көп маалымат берели депчи. Анан бул роликтин башында да сүйлөшкөнбүз, мындай кыска нускалы берели, токотер жерлерин маанилүү терең керектүү нерселерди айталы депчи. Ошондуктан жыйынтык чыгаралы. Сиздер комментарийлерге жаза бериңиздер. Биз 2026-жылдын уже башталды. 2026-жылдын сезонун уже азыр тартып атабыз. Комментарийлерге жазып койсоңуздар, биз дагы Кубанова мынакей бир гана ушул малинага эмес, бир гана ежевикага да эмес, мындай шоковый заморозкаларга дагы көптөгөн дагы маалыматтар боюнча келебиз да. Ошондуктан мындай аша чаппай, жакшы комментарийлериңерди жазыңыздар, сураныч суроо катары да. Жакшылап суроо берсеңиздер, биз ошого жараша Ответ берип, жооп берели. коелу, Жыйынтык чыгарып, биздин көрүүчүлөр менен бир коштошуп коюңуз, анан кийин эмки чыгарыштан дагы тартабыз. Урматтуу көрөрмандар, баардыгыңыздар аман болуңуздар. Ойлогон ой максатка жетиш үчүн аракет кылсак, Кудайым берет экен. Ассаламу алейкум. Эмки чыгарыштан көрүшкөнгө чейин. Кыргызстанда биринчи жолу Агротур 2026 Ежевика дүйнөсүнө жандуу саякат. 18-19 июль күндөрү AgroLife Кейчи сиздерди эң кызыктуу жана эң пайдалуу агрардык иш-чаралардын бирине чакырат.
100 жолу интернеттен көргөндөн көрө бир жолу өз көзүңүз менен көргөн жакшы. Бул күнү сиз ийгиликтүү ежевика чарбаларын кыдырып, фермерлер менен бетме-бет жолугасыз. Алардын тажрыйбасы менен таанышып, кетирген каталарын жана жетишкен ийгиликтерин угасыз. Ежевика бизнесинин чыныгы жүзүн көрүп, өзүңүздү кызыктырган суроолорго жооп аласыз. Сиз жаңы үзүлгөн таттуу ежевиканын даамын сезесиз. Ежевикадан жасалган компот, варенье, пастила жана башка кайра иштетилген азыктар менен таанышасыз. Сублимацияланган мөмөлөрдү жана жемиштерди көрүп, мөмө жемиш чипстеринин өзгөчө даамын баалай аласыз. Даамдуу түшкү тамак, пайдалуу таанышуулар, жаңы идеялар жана жаркын эмоциялар сизди күтөт. Катышуучулар үчүн белектер, сертификаттар, утуштар жана көптөгөн сюрприздер даярдалган. Ар бир катышуучу лахмес сортундагы ежевика көчөттөрүнү арзандатуу алат. Ошондой эле Жабык WhatsApp группасына кошулуп, ежевика өстүрүү боюнча адан яга чейинки практикалык видео сабактарга мүмкүнчүлүк алат. Эгер сиз фермер болсоңуз, жаңы багыт издесеңиз, инвестиция салууну ойлонуп жүрсөңүз же жөн гана мүмкүнчүлүктөрдү кеңейткиңиз келсе, Бул тур дал сиз үчүн. Балким ушул күн сиздин жашооңузду өзгөртпөс. Бирок ушул күн сиздин келечектеги чарбаңыздын, жаңы киреше булагыңыздын же көптөн бери күткөн идеяңыздын башталышы болушу мүмкүн. Мындай мүмкүнчүлүк жоона бир гана жолу болот. Орундар чектелүү. Экрандагы номерге азыр эле чалып же WhatsApp аркылуу жазыңыз. Агратур 2026. Балким сиздин келечектеги ийгилигиңиз ушул жерден башталат.